Базар кызып атат, мына, базар кызып атат. Мына, көрдүңүздөрбү, раса базар кызып калды. Эй, мен өзүмө сурап аткан жокмун, досума сурап атам. Досум барганда турат өзү. Ушул. Кайсыл машина баа болуп атат экен? Алып кетейин деп, мына машинаны. О, Матиз баа болуп атыптыр. Куник. Канча экен, жылы бунун? Багылтабыз 210го, ака. Көрөлүчү. Канча бердиңиз? Эй, 210 миң бердим. 210 миңби? Охо. Эй, базар бир эле мен бербедим да, эки үч адам берди. 2000 канча экен жылы? 2006бы? 08 экен, а? Өзбекстан. Ойлонсоң, аке, өзүң дагы. Да, бер да, эй. Бер дегенде ушунча келди, каратпай, бер да, эй. Документин өткөзүп алат, документ өткөзүп алат. 210 000 сом Эй. акча берет. Өзү оформление, документ баардыгы. Өзүмдөн болуп атат. Болбосо мен 215ти берем, сен өткөзүп бересиң расходун. Кой, мондай кылбай. 2006 экен, 08. Ички комплектациясын бир карап коелучу. Электропакет. Мына, ички көрүнүшү. Мына ушул баа болуп атыптыр. Элди чогултуп кеч киргенде карасаңыздар. 6дан өтүп калды, 7ге жакындап саат. Раса кызып атат мыналар, базарды кызытып атышат. Тез жарыя. Базар кеч кызыйт деп бекеринен айтпайт мына. Интернетке чыгып кетсе. Мына. Мына чыгып кетти. О, болду, чыгып кетти уже. Прямойдо карап отурса керек, канча адам карап отурат прямойдо? Миллион адамга көрүп атат, миллион. Бекзат ака биле болуп кетти. Документин өткөзүп алып. Расход өзүбүздөн болуп атат го, калганы. Бересиңби? Канча бердиңиз, ака? 210 берди, 215 сурап Болуптур, ошол. 2015 сурап атабы? Айтчы. Канча дедиңиз, ака? Сом коюп берчи. Канча дедиңиз сиз? 10, 15. 5000 талашып атышабы? Эй, бердем ошол акчаны. Ошол айттым. Молодец, ушунча адам чогултуп карасаңыздар. Мына. Кайсы каналы? Тез жарыя, ака. Тез жарыя. 15, 10. Тез жарыя. Көрчүлүк тез жарыя. Болду, ошо көрүп турсаңыз эле болду. Мына, көрдүңүздөр да. Ушул баа болду. 215 дейт сатарман ага. Ал эми аларман ага 210го нак берем дейт. Талашканы 5000 экен экөөнүкү. Экөө ошончо элди топтоп, ушунча дүүдүү кылып ийди. Көрдүңөр да. Бул Матиз өзгөчө Матиз окшойт. Магниттери бар экен. Алтыны бар окшойт жанында. Ошончо элди тартып барасаңар. Эмнени чечип жатышат экен, азыр көрөлүчү. Баары бир алса керек.